болсун. Сизге чын ден соолук, узак өмүр, бактылуу турмуш, кажыбас кайрат, ар күнүңүз жакшылык менен кубанычка толуп, биздин бактыбызга ар дайым бар болуп, бактылуу турмуш чарбагында, балдарыңыздын урмат сый ардагында өксүрбөгөн ырыс куттуу буйруп, пешенебизге аман болуңуз, атаке. Эсенчиликте эркелетип, барчылыкта балкытып, нуруңузду, мээримиңизди бизге төгүп, күн сайын жашарыңыз, атаке. Сиз бар кезде толуп биздин бактыбыз, бул турмушта буйруганын таптыңыз. Мына эми уул кызды өстүрүп, небере чебереге толо берсин үйүбүз. Сиздердей ата эненин балдары болгонубузга биз сыймыктанабыз, атаке. Дагы бир жолу 60 жаш курагыңыз кут болсун, атаке. Атаке, сиз биздин байлыгыбыз да, бактыбыз да сизсиз, ата. Биз сизди жакшы көрөбүз, ата. Дагы бир жолу 60 жаш курагыңыз кут болсун, ата. Катуу, катуу кол чаптырайлы. Бүгүн той, бүгүн майрам. Эй! Манас атамдан урматтан калган кыргыз элим, куттуу болсун тойлор. Ак бата тилеп, көтөрүп бийлеп, жакшылыкка жанашсынчы бойлор. Манас атамдан Белегиң деп билемин. Рахмат. Урматтуу коноктор, урматтуу азиз меймандар, бүгүнкү кечебиздин себепкерлери болгон Мырзакарим агабыздын уул кыздары ушундай кылып ата энеге сюрприз кылып даярдалган 60 жаш торколуу тоюна кош келиңиздер! Рахмат. Мына ушундай тойду сиздерге айтпастан, сиздерди бир ушундай бактылуу кылалы деп, уул кызыңыз чыркап талыкпай, ушунча сизге тааныш, сиздин жүрөгүңүздүн түбүнөн орун алган конокторун чакырып, туулган күн, 60 жаш курагыңыздарды эң сонун кылып белгилеп отурат. Бүгүнкү тоюңуздар куттуу болсун, ар убакта ушинтип уул кыз неберенин сюрпризине ээ болуп жүрө бериңиздер. Бир кол чаап коелу, туугандар.